Бүгүн Бишкекте италиялык сүрөтчү Луиза Пелонинин жашыруун күндөлүк күзгү артындагы жашоо аталышындагы жеке көргөзмөсү болуп өттү. Пелонинин сүрөттөрү толугу менен аялдын жан дүйнөсүнө жашоону кабыл алуусуна арналат. Кызыл ленталарды бири-бириңиздерге таратып тагып, Луизанын эмгектерин эстей жүрүңүздөр. Ушул аялдардын жан дүйнөсүн, аялдарды коргош керек экенин, аялдарды, эмелерди, кыздарды аялдаш керегин эстей жүрүңүздөр. Ушул ленталарды Сүрөтчү Луиза 42 жашта. Ал үй бүлөлүк зомбулукка кабылган аялдардын бири. Луиза мурунку жолдошунан 2,5 жыл запкы көргөн. Пелонинин зомбулукка кабылган аялдардан өзгөчөлүгү көргөн кыйынчылыктарын жашырбай сүрөт аркылуу айтканында. Менин сүрөттөрүм аял катары башымдан өткөн кыйынчылыктарды айтуунун жолу. Мындай темага зомбулукка өзүм кабылган соң, мен сыяктуу аялдарды түшүнүп, аларга жол көрсөтүү үчүн кайрылдым. Сүрөт аркылуу жан дүйнөмдөгү сезимдеримди, көргөн запкаларымды, сөз менен айта албаган ойлорумду айта алдым. Луиза Пелони Италияда зомбулукка кабылган аялдар тууралуу жергиликтүү гезиттерде жазылган окуяларды кесип алып, сүрөттөрүнө кошуп чыккан. Көргөзмөнүн максаты зомбулукка кабылган аялдар унчукпай коюунун ордуна өзүнүн укугу үчүн күрөшүп, сөз менен же болбосо искусствонун дагы бир түрү менен айтып чыгууга үндөө. Луизанын тагдырына кабылган кыздар абдан көп. Себеби мен азыр көп жылдан бери ушул жаат менен иштеп жүргөндө мага көп келишет. Биринчи себептен бизде аял өзүн жоготот. Өзүн жоготпош керек. Бул жашоодо бардык нерсени өзгөртүргөнгө болот. Эгерде жан дүйнөбүз өзгөрсө, биз жашообузду да өзгөртүргөнгө болот. Луиза дагы өзү зордук зомбулукка кабылып, ошол жашоо менен жашап жүргөн, бирок сүрөт аркылуу бул өзүнүн жан дүйнөсүн бошотуп, өзгөртүп, кайра ушундай бүгүнкү жакшы иш-чарага келип, өзүн көрсөтүп жатат. Луиза Пелонинин сүрөттөрүнүн ар биринде өзүнүн башынан өткөргөн окуясы бар. Ал күйөөсүнөн зомбулук көргөн 2,5 жылын тозокто жашадым дейт. Ал эми бул сүрөттөр ошол учурдан чыккандагы Луизанын дүйнөгө жана аялдарга айткан сөздөрү. Луиза башынан ошо зордук зомбулукту өзү өткөрүп атат, бирок өзү күрөшүп атат, өзү айтып атат. Кыргызстандагы аялдар дагы, ошол айылдар да болобу, шаарларда да болобу, ошондой зордук зомбулук, адилетсиз мамиле көрсө, бирөө келип менин укугумду коргоп берет дебестен, алар дагы ушундай ошо өзүнүн укугун өздөрү коргогонго, искусство аркылуу коргогонго, өзүнүн таланты, билими аркылуу коргогонго албетте аракет кылыш керек. Кыргыз аялдарында чыгармачылык күчтүү да. Анан кийин мен ойлойм, бул ошо Луизадан кем калбаган чыгармачылык кыргыз аялдарынан чыгат. Ошол ичиңиздеги кыйынчылык, негатив, оор жашоонун бардыгын чыгармачылык менен чыгарыңыз деген гана бир ушундай бир максаты да бар да. Үй бүлөдө көрүнгөн зомбулукту сыртка чыгарса, айтып бирөөнө кеңешсе, а кээ бирөөлөр ичинен айтпайт да. Ошентип балам үчүн элемне дейт жана башка нерсени ичине катып, анан кийин суицидке келген моменттер өтө көп. Окуп, илим алып, кандай мамиле кылыш керек? Мындай учурларда ошол адамды оңдосо болобу, жашап кетсе болобу, же өзүңдү оңдошуң керекпи? Ошого маани берип туруп, анан кийин мындай нерсени токтотконго аракет кылыш керек. Ар бир көргөн киши могу сүрөттөрдү өзүнө бир нерсе алып калат экен. Могу жердеги карачы пилди көтөрүп турат, аял пилди көтөрүп турат. А самам келип көтөрөбү, көтөрбөйт аначы. А бул жерде канча биздин үстүбүздө жүк, ошончо баягы эсиңерге келгиле деген маанини түшүндүрүп атат да. Я считаю невероятным умением передать эмоции этой художницы в собственных картинах. Я считаю, что она дает правильный посыл не только Италии, не только Кыргызстану, но и в целом всему миру. Я считаю, ей осталось совсем немного, чтобы добиться мирового успеха. Негизи бул тема көтөрүлүп аткан абдан туура. Менчи дүйнөдө Кыргызстанда үй бүлөлүк зомбулукка жол жок болуш керек. Бул теманы биз канчалык жашырып айтпасак, ошончолук бул тема чоңоет, көбөйөт. Ошондуктан биз бул теманы көтөрүшүбүз керек. Азыркы жаштарга, жаш үй бүлөлөргө түшүндүрүп Уюштуруучулардын айтымында жашыруун күндөлүк күзгү артындагы жашоо көргөзмөсүнөн түшкөн каражатка зомбулукка кабылган аялдарга жардам берилип, аларга психологиялык жактан колдоо көрсөтүлөт.